Москва шаарында өрт кырсыгынан 4 кыргыз жараны мерт кетип, 6 киши жараат алды. Каза болгондордун бири жана жараат алгандардан 3-ү жаш балдар. Соңку айда Орусияда калктын банктардан акча алып чыгып кетиши 15%га көбөйдү. Жыл башынан бери орусиялыктар банктан 4 миллиард долларга жакын акчасын алган. Данияда Оденса шаарында сессияктарга GPS жабдыктар тагылды. Үй-жайы жок адамдардын жардамында чиновниктер кайсы жерге отургучтарды орнотууну, инфраструктураны жакшыртуу маселелерин чечишет. Орусиянын чыгышында чыгыш 2014 стратегиялык машыгуусу башталды. Ага 100 миңге жакын аскер кызматкерлери катышууда.